Жамаат, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда тизилип турган ургаачы торпоктор, кунажындар сатылат. Чекеден көрүңүздөр. Чүй облусу, Кара Балтада жети бас жалпы саны. Доставкалар боюнча маселе жок, уюштуруп беребиз дейт. Анда эмесе толук маалыматты ээси берет. Мындай болгон жакшы уйлардын торпоктору сатууга чыкты. 24-август 2026-жыл. Караңыздар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ушундай шибич торпоктордон алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Ассалому алейкум, туугандар! Ушул жакта жети баш таза кандуу сүз торпоктор сатылат. Мына, туугандар, жети баш, баардыгы тең ургаачы. Моюн баштары узун, жамбаштары да тегиз, бойлору да бийик. Мына, туугандар, жаштары 11 айдан өйдө 1,5 жашка чейин. Мына, сосоктору бүт таза, запаскалары жакшы. Адрес Кара Балта, туугандар. Жети область боюнча доставкалар уюштуруп беребиз. Мына, туугандар, эки токол, калгандары бүт мүйүздүү. Моюн баштары узун, запаскалары да жакшы. Эки токол, калгандары мүйүздүү, туугандар. Молдору таза, жакшы, жуун, жамбаштары да тегиз, туугандар. Моюн баштары узун. Оптун баасы 125 миңден. Жети баш, оптун баасы 125 миңден. Туугандар, кулактары, моюндары бүт жайында. Жети баш. Адрес Кара Балта, Жайыл району.